Чын дилим менен, чын ыхласым менен, жүрөгүм менен, кудай кааласа, Ош шаарын оңдоп, колумдан келишинче элге кызмат кылам. Никакой новый, никакой Чүй. Сиз эми Ош шаарынын 10 күнүнүн 1 күнүн. Себеби шаардагы баардык кызматтар бири бири менен ынтымакта. Жогорку окуу жайынын ректорлору менен бир аз өйдө төмөн болгонбуз. 5те Кутман таң деп жазсам, ажым Кутман обед болду бизде дейт. Береде Кутман обед 5:30да. Сиздер күйбөсөңүздөр, оштуктар, мына жетекчи катары мен күйбөсөм, ким күйөт? Шаарга айтсаңдар, ким күйөт? Эч ким күйбөйт. Саламатсыздар, саламатсыздарбы? Саламатсыздар, саламатсыздар. Здравствуйте, саламатсыздарбы? Кандай, досум, жакшыбы? Курман Жаткан муниципалдык аймактык башкармалыгында жолдорду кеңейтип, асфальттоо, социалдык объекттерди кеңейтүү, жашыл аймактарды көбөйтүү жана мыйзамсыз курулуштарды алып салуу менен суу корукчаларын бошотуу боюнча масштабтуу жумуштар аткарылды. Азыркы ушул юго-восток алты тиркөөлүү жол болуп, толук жасалып, андан тышкары лотоктор толук алмашынып, тротуарлар жасалып, мындайча айтканда, чыныгы баягы мурун айтмакчы, жаштардын шаарчасы юго-восток болуп жасалды. Унаанын түгү дөңчөгө тийип жүрүшкө мүмкүн эмес болчу. Тротуар деген такыр жок. Бүт баарын ээлеп алган болчубуз. Андан тышкары, мына Солнечный Озгурдун жашоочулары дагы билесиздер, жылда 10 жылдан бери арызданып, жол деп келет болчубуздар. Бирок жеткинче батыш жеринен көрүп, ошол жолду дагы тордун тоонун борду болсо дагы асфальттап, сонун кылып пайдаланууга берилди. Ал жер дагы бүт баары тазаланып, ал жер дагы сонун болуп пайдаланууга, кенен кылып пайдаланууга берилди. Кырман Жадат аймак башкармалыгы аралап өткөн Ак Бура дарыясы, Кырарык каналы, Жекелик каналы, Буяк каналы, мына ушул каналдардын жээктери тазаланып, бузуу иштери алынып, баягы суу корукканасы бошотулуп атат. Толук бузулган үйлөргө Эне Сай конуштан 33 үй, көп кабаттуу батирден 27 батир жана коммерциялык объектилер компенсация катары берилди. Мындан дагы этабы менен берилмекчи. Мен мындай кыска, орчундуу жасалган иштерди эле айтып, токтолуп кетейин. Мына ушул жерде, университетте биз ошол жаңы кызматка келгенде, могул жерде агайларыбыз турат, бир топ ушул жерде беш жогорку окуу жайынын ректорлору менен бир аз өйдө төмөн болгонбуз. Өзүңөр билесиздер, тиги троллейбустун конечныйынан тетиги паркка чейин толук окуу жайы бар да, где-то бир 18 метр көчө жака чыгып, тротуар жол жок болчу, тротуар жок болчу. Ошондо келип мугалимдерибиз менен бир аз өйдө төмөн болуп, бирок кудай кааласа, жол бүткөн ачылышында жараштык. Кайтып өздөрү ыраазы болушту, жакшы болгон экен, мынакей биз түшүнбөппүз деп. Но эме, тетиги ГРЭН заводдон баштап мына троллейбустун конечныйына чейин 4 километр 800 метр жолго асфальт төшөдүк, калыңдыгы 12-13 сантиметрге чейин, эмеси 24 метрден 35 метрге чейин ширинасын, эки жагына тротуар менен, лотоктору менен коюп, толук бойдон асфальт төшөлдү. Обл больницанын тегерек чети жакы такыр бардак болчу, невозможно өткөнү, проход жок болчу, билесиздер да, машина эмес, проход жок болчу. Тетиги Монуева көчөдөн баштап толук бойдон ошол көчөгө чыгып кеткен тетиги ремонт обувьтан баштап, шашлык, кафе, бирдеме, соода саттык, аптекалардын баарын толук бойдон тазаладык. Садыжан Жигитов мурда Карл Маркс мектеби боюнча, өзүңүздөр жакшы билесиздер, ал жерде базар болчу, базар болчу, базар эмес, ой, мектеп эмес, базар болчу. Ошол жерде толук бойдон ошол жердеги жашоочулардын баардыгын көчүрдүк, бир мектеп сыяктуу болуп калды да, а то мындай базардан айырмасы жок болчу. Быйылкы боло турган иш пландары менен сиздерди кыскача тааныштырып кетейин. Бизде быйыл эки мектепти толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрөбүз. Биринчи Баканбаев мектеби, могу өзүңүздөр жакшы билесиңер, Макаренко мектептин былтыр чатырын жапкан болчук, быйыл толук бойдон ремонт өткөрөбүз, капитал. Так, бала бакчалардан Топ Жылдыз, Балакай, Асан Үсөн, Келечек, Ак Каркыра. Беш садикти капитальный өткөрөбүз. Асан Үсөн ар жакта жаңы корпус курдук да, бир кошумча корпус. Бери жактагы эски имараттын сыртын эле ремонт кылдык. Отоплениясы менен кошуп. Ичи бир аз эскирээк. Ошолор дагы, кудай кааласа, аны киргиздик, э. Жолдор боюнча быйыл 9 километр, ну, где-то 10 километр асфальт төшөйбүз. Зухра ресторанга чейин жол такыр жарабай калган. Ошол жолду толук Монуевадан баштап ошол Зухрага чейин толук асфальт төшөйбүз. Тилеке баатыр көчөсү, Нурматова көчөсүнөн Райымбековага чейин, Өзгөн көчөсүн Монуева, Тилеке баатырдан Монуевага чейин полностью асфальт төшөйбүз. 1 миллиард 900 миллион сомдук жумушту аткардык. Эми Ош шаарыбыз канча жылдан бери каралбай калган болчу, туурабы? Ушул бир жетишкендерди айтып, силерге бир мактанып, атайын жасанып келдим бүгүнчү. Быйыл Ак Буура дарыябыздын боюн толук парк кылабыз, толук. Тетияктагы жанагы эски кооперативный гараждарды полный демонтаж кылып алдык, көрдүңүздөр, э. Тиги чоңдор, баары чоңдордуку болчу, билесиздер да. Тиги Жээнбековден баштап, Асылбековден баштап, Келдибеков, тиги жана налоговыйдын жетекчиси мурдагы, толук бойдон могу Ак Бууранын боюн чоңдор ээлеп жатып алган экен. Бардыгы. Бир дагы бир жөнөкөй эме жок. Шлюздун үстүнө үй салып алыптыр апачы. Анан апа айттым: «Эй, бул апа, бул шлюз го», — десем, «Мен өзүм ачып, өзүм жаап турам», — дейт. Туура, могул жер биз чыгып кеткенбиз, могул жер туура эмес курулган, могул жер туура эмес болгон деп өздөрү айтып, өздөрү добровольно бузушуп атат. Ал үчүн мен силерге терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу жашоочулар, муну эч ким карабайт. Эч ким карабайт. Сиздер күйбөсөңүздөр, оштуктар, мына жетекчи катары мен күйбөсөм, ким күйөт шаарга, айтсаңдар, ким күйөт? Эч ким күйбөйт. Баарыбыз жапа тырмак баары чуркашыбыз керек. Баарыбыз аракет кылышыбыз керек. Ош шаары үчүн деп күйүшүбүз керек. Вот ошондо шаарда порядок болот. Жок, анда менин үйүм чекеде, ал орустар айтмакчы, моя хата с краю, өзүң жасай бер десең, анда эч качан эч нерсе болбойт. Озгурда ошол суу кампабыз бар, абдан эскилиги жеткен, 70 жыл болуптур. Ичине кирсеңер, страшно. Марттын буюрса 15инде толук бойдон бүтөбүз. Ошо апам рахматулла көп мага айтчу эле: «Уулум, башың асманга жетсе дагы, эч качан жерден, элден үзүлбө», — дейчү эле. Сени эр кыла турган дагы, жер кыла турган дагы эл дечү эле. Элиң менен жакшы бол, жериң менен жакшы бол деп айтчу болчумун меничи. Мен, Кудай Таалам, билбейм канча иштейм, бир жыл иштеймби, 2 жыл иштеймби, возможность беринче иштейм, бирок ушул мага алдыма коюлган тапшырмаларды чын дилим менен, чын ыкласым менен, жүрөгүм менен, Кудай кааласа, Ош шаарын оңдоп, колумдан келишинче элге кызмат кылам. Мэрибиз эртең менен 4:20 «Кутман таң» деп жазат. Уктап калып 5те «Кутман таң» деп жазсам, ажым «Кутман обед болду бизде» дейт. Береде «Кутман обед» 5:30да. Ошон үчүн сизге чоң рахмат, шаарга жүрөгүңүздү берип атасыз. Мына элиңиз түшүнүп, ишенип колдоп турат. Чоң рахмат сизге. Ак Бууранын чекеси калган эмес. Дагы 5 жыл турганыбызда Ак Бууранын үстүн дагы ээлеп болмогон экенбиз. Бөлүп бөлүп. Туурабы? Мэриянын жетекчиси, мэриянын аппаратын аткарып аткан иштерди баа берген адам кем акыл деп эсептейбиз. Эми өткөндө социалдык тармактардан түшүнүп келатат жанча. «Менин нарым вообще сен» деп айтып өтүпсүз, Жеңиш Шербаевич. Никакой нарын, никакой Чүй. Сиз эми Ош шаарынын 10 күнүнүн бир күнүн ачтыңыз. 600 000 биз каражатты төккөнбүз. Калганын өзү жардам берем деп айттыңыз. Ооба, крыша жапкан боюнча. Ошондуктан бир назарыңызды салып койбойсузбу? Аны арендага беребиз. Азыр тынчтык жок, көчөдөбүз биз. Шаарда садиктин баарын кайтартып, үч эле садик калды. Ушул үч садиктин бири биздин коммуналдык садик. Жолдор чыгып кыйын болуп атат. Ал жагы бизге обязательно маршрутты каттооңуздарды суранабыз. Бирок ошол жердеги баягы трубалардын үстү эзиле берет, суу ага берет, суу чыгып туруп, неме, троллейбуска чейин алып барат. Ушул таза суунун жоктугунан былтыр бизде 50 семьяда өтө жаш балдар болду. Бирок ал 40 мүнөттөн каттап, аябай тыгылып батпай атабыз да. Ушул маселени карап берсеңиздер, сураныч. Университет менен катарлар жайгашканбыз, бизде тротуар жок. Ошту кайра биз жаралуу ордуна келдик деп эсептейли. Детский больницаны колдоп салып берсеңиздер дейм, биринчиси. 170 каттам боюнча, анан артына автобус бар, ошол жерде. Качан коесуз? Комиссиядан коебуз анда, обязательно. Комиссиясы жок коесуз, комиссия коесуз кийин. Болуп, жарайт. Сот иши жүрүп жатат, бирок биз ошого чогуу фирмага жана милицияга кат берген, юридикалык кыла бербейбиз. Ошол мезгилде иш кетет. Суу эле чатырдан суу агат да. Жана келини дагы эле жашап атабы же кеттиби? Жашайт, а? Ак-Муранын үстүндө көпүрө боюнча бир аз проблема болуп калат, балдар. Жанагы көпүрө кылып койсо, ошол жерде Тилекамалдын көчөсүндө пробка болуп калат да, ошол жагын карайлы. Жазган болсо, суроо болсо, бүт баарына жекеме жеке жооп берип, ар бирибиздерге барабыз. Ашкар Шакировдагы садикти кайтып жандандырабыз, макулбу? Элиңер тынч болсун, жериңер тынч болсун, мекениңиз тынч болсун. Тынчтыктын ушу жалпы кадырман эл болуп жүрүүгө Алла.